Дагы бир ирет ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабардын» көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 28-февралы. Биз Ноокат мал базарындагы үчүнчү чыгарылышыбызды баштайбыз. Үчүнчү чыгарылышта жалаң өспүрүм тайлар жана бээлердин бааларын билебиз. Бөлөк бөлөк тартабыз, аттарды тартып бүттүк экинчи чыгарылыш менен. Биринчи чыгарылышта бодо малдардын, үчүнчү чыгарылышта бээ байталдар жана өспүрүм кулун тайларды тартып, бааларын сиздерге жеткирип өтөбүз. Баштаган эле ушулардан, мына тизилген базардагы мына кулундардан баштадык. Булар эркекпи, ургач кулундарбы? Ургач кулундар. Баалары канчадан эми ушулардын? 90 000 кеми бар. Жуунабы? Канчага берилбеди эми? 90 000 кеми бар деди, 75 000 сомго берилбептир. Ушуларды көп сурап жазып жатасыздар. Телефон номерин. Топтом болсом, номер айтайын. Экөө жууна сатылат. Жети баш. Баардыгы силерденби? Үйүрү менен экен бул бээлер. Эми алдык. Телмандын бээлери. Алды канчаны тууган бээлер бул? Арасында сааны барбы, жокпу? Төрт. Төрт тууган бээ. Байталдар? Жаңы ачма. Жаңы ачма. Экинчини тууат. Экинчини туума. Бээлердин 3 жашар байтал оона. Мыналарбы? Экөө. Мына бир үйүр бээ экен, бир үйүргө. Кара ташта жүрөт кышындасы. Кара ташта. Мына үйүрү менен бээ алам дегендерге ээсинин эми бээлердин баасын сурап алыпмын го. Бээлер канчадан эми? 500 000 аз-маз кеми бар. Ушул баардыгы турушубу? Жалпысына айтканда ошондо канча баш болуп калат? Эки, үч, төрт, беш, жети баш. 500 000 сом кеми бар деди жети баш бээнин. Телефон номерин айтып өтсөк. 702 менен. 0702 менен. 16. 16. 37. 37. 53. 53 номери менен байланышсаңыздар болот. Кыргыз Ата, Телман айылынан болот экен. Ээси менен түз байланышыңыздар. Бээлерди сурагандар көп жазып жатасыздар, тартып кой деп. Мына үйүрү менен таап, базардан тартып койдук, Ноокат базарынан. Ош кабар. Бул бээлер канчадан болуп атат? 210 000ге берилди. Үчөөбү? Баардыгы боз бээлерби? Ошо алдыңкысы боз. Бирөө эле боз. 200. Сынакы бу бээлер. Сынакы 210 000 сомго үчөө берилбептир. Булар кысырбы, мына байталдар? Экөө кысыр, наркы торусу боз. Кайсы жердин бээлери? Бул Жаңы базардын бээлери. Жаңы базардын. Теске Кожокендин бээлери экен. Телефон номерин айтып өтөм, ушундай бээлерди издегендер көп жазып жатышат. 0772 менен 84 79 00 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Бул байталга 40 000 сом баа берип турушат. Бул 210 000 сомго берилбет деген бээлердин артынан дагы көрсөтүп өтсөк, бул байтал 40 000 сом учурда баа берип турушат. Мына сиздер суранып жазган боюнча тартып жатабыз. Бул атайын чыгарылыш десек дагы болот. Бул кулундар эркек, ургачыбы булар? Ургач эркек. Кайсынысы эркек? Наргысы бул. Наркы эркек. Тору эркек, бу карасы ургачы. Ошондо кайсынысы 40, кайсынысы 35? Мунусу 40 карасы. Наркы 35. Карасы 40, бунусу 35. Телефон номерин калтырып өтсөк. 26 менен. 0226 менен. Мына тартып эле койчу. 03. Уялба. 85 85. 85 85 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот экен. Бул канчага берилбеди? Эркек ургач кулунбу? Эркек кулун 45 000 сомго берилбеди. 45 000 сомго берилбептир. Бул кулундар канчадан экен? Кулундар 34, нарк 34,5 болду. Нарк ургач, берки. Берилбедиби? 34,5га, беркинси 34кө берилбеди эркеги. Мына арзаныраак кулундарын тарт дегендерге көрсөтүп кетели. Базарда болуп жаткан реалдуу бааларды чагылдырышка аракет кылабыз. Булар кулундарбы же калтатайбы? Булар калтатай окшойт. Сиздики эмеспи? Канчадан деди эми буларды? Эгеси жок, зеригип кетиптир булар. Зеригип өздөрү эле калыппы? Канчага бердиң? Канча бердиңиз эми буга сиз? Эгеси бу корунуку эди. 30 000 кылдым, жок. Азыр оолу ушуна бересиң деп турат. Балаңыз ушуну алам деп турат. 30 000 бергенсиз. Берген, эгеси издеп турат. Эгеси да беймарал экен да, жүрө берет экен. Эми бул кулундардын бааларын билсек, бул эркек ургач кулунбу бул? Эркек. Баасы канча экен? Канчага берилбеди? Ба боло элек. Боло элекпи? Булар эркек ургач кулундарбы? Эркек кулундар, булар канчадан берилбеди? Берилбеген бааларын сурап кетели. Сураш элек базар бүгүн. Базар суз болду абы бүгүн? Суз болду, сурашкан жок. Кулундар сурала элек экен. Бекер жаткандан көрө барып келет. Бул кара кулундарды көрсөк, канчадан экен эми булар? Эркек кулундарбы? Баасы кандай баасы? 100 миңден. Жуунабы? Канчага берди жууна, канчага берилбеди? 72 миң. 72 миң сом баа берди, берилген жок. Башканан экен. Породасы кандай эми, кара байыр элеби? 72 миң сомго жууна берилбептир. 100 миң сом кеми бар деп ээси айтып турат. Эми бул кулундар тууралуу маалымат алсак, кулун экен, а? Эркек ургачыбы? Канча деп атасыңар эми мунун баасын? 65 кам бар. Жуунабы же өзүнүбү? Бул породасы кандай? Бишкек. 65 миңден кеми бар. Канчага берилбеди эми экөө? 52 бербедим. Кайсынысы? Бул кашканыбы? 52 миң сомго берилбеди. 52 миң сомго берилбеди деди кашканы. Наркы канчага берилбеди? Жок, баа. Баа боло элекпи? Түшүнбөдүм. 45 миңге. 45 миңге, 45 миңге берилбептир бул дагы. Бул кара тайды көрсөтүп кетсек, бул породасы кандай? Кулунбу бул? Кандай? Кулунбу? Баасын канча деп атасың эми бул кулундун? Сөөк сабабы жакшы кулун экен, а? Арка алды бирдей. Сорулары да жакшы экен. Канчага бербедиңиз эми? Берилбеген баасы. 72. 72ге берилбеди. Ушундай кулун издегендерге ээсинин номерин айтып өтсөк. Телефон номер 0550 0550 менен 10 57 10. 10 57 10 номери менен ээси менен байланышсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Бул өспүрүмдөр тууралуу маалымат алсак, экөө тең эркек тайлар булар. Бири берки кулун окшойт, а? Экөө тең эркек. Жаштары кандай жаштар? Экөө тең кулунбу? Кайсы жерден алып келинген эми булар? Кара байыр эле, местный эле булар? Бишкек. Бул Бишкек, бул кара байыр. Баасычы баасы? 40, мына 80. 40 миң сом, 80 миң сом. Эми 80 миң сомдук кулун канчага берилбеди базарда бүгүн? 70ке. 70ке берилбеди. Булчу, кичинесичи? 32ге. Мына көрүңүздөр, жаккан болсо ээсинин телефон номерин айтып өтсөк. 0771 менен 50 80 90 номери менен байланышсаңыздар болот экен. Мына соруларын дагы артынан дагы көрсөтүп өтөм. Бул кулун 41 миң сомго берилбептир. Кара байыр элеби? Бишкектен келгенби? Бишкектен алып келиптир. Жалгыз элеби же шериктен сатып жүрдүңүз? Бул эркек тайбы же байталбы? Породасы кандай бул байталдын? Данчак. Баасын канча деп атасың эми? 80 миң болот. 80 миңге берилбедиби? Өзүңүз канча дедиңиз? 130, 130 миң сом кеми бар дептир. Данчактын Россиядан алып келингенби? 80 миң сомго данчак байтал берилбептир. Бишкектен келген кулунбу же калтатай болуп калдыбы? Кулунбу? Эми 1 жаш бала. 1 жаш боло элекпи? Баасы канча экен эми кулундун? 70 миң сом кеми бар. Жакшы кулун экен. Бою дагы, мына дене мүчөлөрү дагы, сыны дагы Келишкен кулун экен. Телефон номерин айтып өтсөк ээсинин. 700. 0700 менен 15 32 19. 32 19 номери менен байланышып, кенен маалымат алып, баасын бышырып алсаңыздар болот, урматтуу көрүүчүлөр. Бул шеригиби ошонун же бул башкабы? А, бул дончакпы? Бул дагы кулун экен. А дончактын баасы канча анда? 75 000. 75 000. Эгасин өзүнөн эле тартып коёлу. 75 000 экен. Канчага берилбеди? 60ка. 60ка берилбеди. Телефонду айтып койсоңуз, дончак издегендер чалсын сизге. 0779 менен 86 86 53 55. 53 55 номери менен ээси менен келишип алыңыздар. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен чыгарылышыбыздын соңуна чыгабыз. Саламатта калыңыздар, лайк басып, биздин видеолорду бөлүшүп коюңуздар.